Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, жамаат, амансыздарбы, туугандар? Бүгүн Папанда жүрөбүз. Жекшенден ушундай кара өспүрүм, туугандар, аттын чоңу сатууга чыгып атат. По кличке Майбах. Достор, ушул атты сурайлы. Чоң ат издегендер, бою бийигинен караштыргандар, азыр Жекшенден маалыматты алып, мүнөздөмөсүн берели. Жекшен, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Мына, Жекшен, жакшысыңбы? Жакшысызбы? Иштериңиз жакшыбы? Кудайга шүгүр. Келип калдыңыз бака биз жака. Келип калдык. Бүгүн жаныбар Майбакты көргөзөт экенбиз, Жекшен, а? Ооба, жаңы үйрөттүм, Замир ака, буну. Жаңы үйрөнчүк. Ооба. Өспүрүм десек кандай? Өспүрүм. Жашы канча? 3 жаш. 3 жаш. Ооба. Бул порода жагынан кандай болду? Порода Жекшен? жагынан, ака, Замир ака, буну бир досуман алып келдим. Өзбек бала досум, ачык эле айтайын эми. Бунун шеригин кышта алып келип сатканмын. Ошкочу мына Ишкебанга. Ошондо бул ошо менен бир тууган болуп калабы? Экөөнүн жашы бирдей, просто ал бала ошол жерде бээлерди өзү атка коюп туудурат, ручной. Өзүнүн сарайынан чыккан. Ооба, өзүнүн сарайынан чыккан. Энеси Россиядан келген бе, ака. Новосибирскийден келген энеси. Атасычы? Атасы Европа деп берген. Атасы Эми Европа. мага өздөрүнүн айтуусу. Ол мен көрбөдүм, мен туудурган жокмун, ака, чынында. Ошондо буну жаңы эле сен өзүң үйрөтүп баштадың да? Мен өзүм үйрөттүм мунучу. Тарбияны Нөлдөн. өзүң бердиң. Ооба. Азыр эти өтө семиз, ака, бунучу. Бир аз көккө коюп неме кылдым, бирок баары бир эттүү да. Майбактын бою канча чыгат, Жекшен? Бою 1,65 плюс, Замир ака. 65 плюс. Курч экен, а, бирок. Өтө курч, ака. Курчтугу дадыл экен. Мына ээк жазып, моюндарды сунгандары, мына өзүңүздөр баалап көрүңүздөр. Кудай кааласа, буну быйыл улака чаба бериш керек экен, а, Жекшен, а? Кудай кааласа, ака. Качырып качырып, а? Качырып качырып үйрөтүш керек мунучу. Тарбиясын келтирип койдум, кудай кааласа. Жаныбардын ден соолугуна кандай? Ден соолугу, бут суттары таптаза, ака. Таптаза. Болгону мына арканга кыйдырган жерлери бар эми, ачыгын айтып коюш керек да. Ама күчтүү жейт экен, а, бир болсо, а? Өтө күчтүү жейт, ака. Жеши күчтүү. Минип келип туруп деле неме кылсаң, жей берет. Мындай жазат, ака, ээктерди. Ээк жазыштары. Ай, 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 машалла. Мына, достор. Боюң 65 дедің, а? 65 плюс. 65ке өлчөп бара берсин. Жооштугуна жооп бересиңби? Өтө жоош. Замир ака. Жоошпу? Кармап жеткенге. Такалатып коюпсуң. 4000ден такалап койдум. Эки. Буроолору кандай, Жекшен? Буроолору деле жакшы, Замир ака. Жакшыбы? Эй, атаң. Бараарына барганда аламандын аты болот экен да, а? Кудай кааласа, ака. Чоң жыйындарда чабыла турган жоон ат. Болду, болду, болду. По кличке Майбах, достор. Турушун көрүңүздөр. Бунун баасы кандай болот, Жекшен? Ака, буну өзү баалап турат эми, бирок менин итиме туура келбей турат, Замир ака. Элге баасын айтып коеюн да. Жакын кылып айтайын, а? Жакын. Талаша турган кылып. Талаша турган. Анан кээ бир киши эле түшүнбөгөндөр жазат баары бир, кымбат койдуң, анан мынандай, анандай деп. Түшүнбөгөн айта берет го. 7500 доллар, Замир ака. 7500 доллар. Ооба. Соодалашуу бар. Бар соодалашуу. Жакыны бирок. Жакын жер, Кудай а? кааласа, ооба. Мына асфальт менен бир бастырып койчу. Өзүнүн басыгында бир бастырып көрсөтчү. Мына жаныбар. Ат ушул өспүрүмдүн мындай курчу тезинен издегендер көрүп баа бериңиздер. 7500 долларга баасы бааланды. Болду. Мына, достор, Жекшендин жерде кашкасы экинчи номерде, бул дагы өспүрүмдүн чоңу, туугандар. Ушунун дагы маалыматын айтып, баасын сурап, силерге мүнөздөмө берели. Экинчи номер, достор. Жерде кашка, бул да сындуу экен. Жекшен, эми экинчиге өтөлү эми, а? Экинчиге өтөлү, ака. Бул дагы бою чакан эмес экен бунун дагычы. Бул да жакшы нерсе. Бул да Жакшы жакшы. кылам, балдарымы алып берем дегендерге жаш бала да мине берет, Замир ака. Өтө жоош. Өтө жоош. Бунун жашы кандай? Бунун да жашы 3 жаш. 3 жаш. Аха. Жаныбардын бою канча чыгат? 1,65 плюс. Бул деле 1,65ке өлчөп алсын, ака. 65ке өлчө ала берет. Ооба. Породачы? Буну, ака, бир жакын бир акалар менен алып келдим. Бунун историясы, бул өзү кулунунда чоң пулдарга алынган өзү, ошо бир кулунунда кошунасынан алынган. Бир жакшы бээге коюшуп, бужонский бээге койгон ака. Атасы кандай экен? Атасын Европа дешти эле, мен Европада, бул эми жерде да, бунун жерден бар эле данчак дей беришип азыр. Россиянын каны бар экен да. Ооба. Таза мал ака. Азыр эти, орто эти бар. Орто эти бар. Эми Мунун жем жер. тарбиясын ал жактан тарбияланып келгенби же Жок, бул мен сен өзүм тарбияладың? минип атам азыр мунучу. Өзүң тарбиялап атасың. Өзүм тарбиялап атам. Каймана аты эмне деген? Мунун каймана аты, ака, Король деп. Король. Король деген ат бар эле, ошого неме кылып коюшкан экен. Өзүнүн ээси койгон муну. Стойкасы эми король экен да бунун, а? Анан король боюнча эле калды ошо. Мына. Жакшы ат алам дегендерге түшөт, а? Түшөт, кудай кааласа. Ака, арка алдын тартып койгон эле, аркасы да бирдей алды менен. Алиги аркасы пас же мындай эмес. Эле видео кайра кайра видео ташап бер дегендерге тартып коюңчу, ака. Чуркай турган ат экен да, а? Ооба. Буттарын да тартып кое бериң. Мына, буттарын айландырып көрсөтөм. Бардыгын. Төрт бүтүн тең такалап койдум, Замир ака, буну. Корольдун жеши күчтүүбү? Азыр эми жем сиңе баштады. Эми Бул жем өтө арык келди эле магачы. Мен өзүм кыйла багып койдум жакшына кылып. Тез эле оңолдубу? Тез эле оңолду. Эми жакшы эле, Кудайга шүгүр. Коштугуна бир баа берели. Буроолору, туугандар, ээк жазгандар кандай экен, бир көрүңүздөр. Азыр. Тейк. Башты көтөрүп жакшы жатат экен, а? Ооба, мына машина өтүп кетсин, ака. Машина өтүп кетсин. Король деп. Пешенеси ушундай жүрөккө окшогон качкасы бар экен. Ден соолугунда айыбы жок, а? Жок, ден соолугунун эч жеринде эмеси жок, Замир Айыбы ака. жок. Жакшы кылып тартып кое бериң, ака. Мына, көкүрөктөрүн көрсөтөлү. Алды, арты, бастырып койчу чаткаягын бир. Чаткагын да көрсөтүп коюң эле. Ха дечи. Жаныбар, мына. Королдун баскычы күчтүү экен. Сизге, hey! Басыгы. Кимге жаккан болсо, туугандар, ушул жекшенин сарайына келип, на выбор аттар кеңири экен, ушул жерден тандап тандап алып кетсеңиздер болот. Азыр мына сезонго качырып чапса болот, а, быйыл, а? Эми мына кышта, күзгө качырса болот. Бунун баасы кандай болот? Мунун деле баасы, Замир ака, 7500. 7500 доллар. Ооба. Соодалашуу Бирок жолу жакын, Замир ака, алиги кээ бир киши чыгып алып эле эзгилештин кереги жок, ачык эле. Эми турушуна жараша коюп атасың Ооба, да? Турушуна жараша коюп атам. Ушу тай ошону көтөрөбү? Эл баласын, ака. Ооба. Стоитпу, не стоитпу? Эл баалап койсун десең, а? Эми келечек бар да буюрса. Эми жаш нерсе, ака, бул. Ооба. Дагы кандай өзгөрөт булар азыр дагы? Дагы жоонору чоңоет. 7500 доллар. Номерди айткын, Жекшен. 773 02 02 17. 02 02 17. Мына, аттар кандай экен? Комментарий жазыңыздар. Жаккан болсо лайктан басып, купулга толгон болсо Жекшенге чалып, алда мен номерди жазып койдум. Оозеки да кайталап койду. Сурай берсеңиздер болот, достор. Так. Болду, укам. Базарың берсин. Жекшен. Рахмат, ака. Аттар дадыл экен ама. Болду.